Туугандар, жалпыңыздарга дагы бир ирет салам айтабыз. Биздин видеобуз ушул жерден токтогон. Мынау эмне? Муну кимиси чечип койгон, э? Мыналар чечип койгон окшойт. Жалпыңыздарга Бишкек шаарынан салам айтабыз, туугандар. Буюрса, кезекте биз российский автоунаалар боюнча сиздерге көргөзүп коелу. Мына ушул 99дан баштайлычы. Вообще бунун покрасканы келтирип таштаптыр, караңыздар. Ичини көрдүңүздөр, таптаза, э? Мындай нөлдөн баштап полный чогултуп чыгыптыр. Покрасканы келтирип койгон. Мынаулар полный заводской экен. Мунун азыр пробегин көрөйүнчү, канча экен. 4300 доллар. ВАЗ 21 93 дейт го буну. 97 жылы чыгарылган, 1.5 объем, идеал дейт. 4300 доллар, 0700 менен 15 05 00. Ух, жаман. Брат, рост какой? 2,40. 2,40? Ух, 2,40. Так. Тонировканы басып коюптур. Жабык экен да, көргөзөйүн дедим эле. 4300 доллар экен, туугандар. Так. Бул тройка 2103, туугандар. Э, 76. Бул каякта жүргөн машина? Идеал деп койгон, 280 миң сом, 0553 81 11 96, туугандар. Моторчу, мотор. Охо. Э, муну машина айдалбай эле турган окшойт, э. Я. Таптаза бар жогу, э. 76 жылы чыгарылган. Э, мунун өңү кандай бул? Баклажан эмес бул. Коричневый керек. Темно-коричневый бул же темно-серый бул эмне? Машина кимдики? Э, цвет как это? Как называется, брат? Коричневый. 76 жылы чыгарылган, туугандар. Йо, бисмилла. О! Мына сиденьяны караңыздар, э. О! Датчиктерди караңыздар. Бензин, вода, масло, полный. Кушбекен я. Э, ассалам алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы? Чыгып калат экен. Э, машина кандай экен, аке? Вообще, могу караңыздар, э. Кайсы канал, братан? Нуркейжи. Кейжи. Ох. О, караңыздарчы, Жигули. О, могу караңыздар, э. Вообще. Муну чисто мына классика деп айдай турган да. Караңыздарчы. Мындай сиденьяга мындай колду коюп аласыздар. Кетти да. Деп. Могу караңыздар. Могу бүт родной экен да. Эми колонка может коюлушу мүмкүн, ич жагында болушу мүмкүн эле колонка. Таптаза, э. А, муну момундай басып туруп чыгарат. А, ана, ана. Анасага. Аса кызыктуу машина да бул. Карамтып жаап коесуздар. Оба. Так. Өңү дагы жакшы экен. 03. Мотор жагы да таптаза экен. Э, брат, канча болот окончательный баасы? 270 миң сом, туугандар. Пожалуйста, базарда турат. Карап көрүңүздөр. Таза экен, өтө таза. Так, кеттик, кийинки унаабыз. Оны тарт, брат, бул жакшы машина. 07, э? Бензин. Газ, бензин. 2008, 1 1.6 объем, механика дейт. 300 миң сом экен. Азыр полный көрсөтөбүз. Братан, Эстима Стрим сурагандар жок. Эстима Стрим барбы? Ооба. Полный антикор берилиптир. Заводской. А, заводской бул. Негизи мына да жакшы көрүнөт семеркаларга. Именно ак цветке мондай кара ручкаларчы. Жакшы. Так, ички салон боюнча. 1000 сом бир жумага жетет. 1000 сом бир жумага жетет. Бир жумага жетет. По городу целый день. Матиз экен да, Матиз деле. 1000 сомго газ куйса, бир жумага жетет дейт. Охо, ана, төртүнчү поколение. Мына жакта запаскасы бар. Таза экен машина, э? Вообще таза. Охо. Таптаза. Аке, реклама тартасыңарбы? Карап көрө бересиздер. Канча ойлады бунун баасы? 10-20 миң түшүп беребиз дейт, туугандар. Жакшы, Бишкекте болот, а? Болду, чалып көрөсүздөр. 2107, ак цветте. Так, улантабыз. Мына машина дагы турат. Бул машина, бул да базарда эң таза машиналердин бири. Не Россия дейт. Пятняшка, туугандар. 0500 менен 10 82 23, 2002 жылы чыгарылган. Мында полный жууп тазалап. Мына асты жагын караңыздар. Антикордон берип. Чекчейтип чыгарып коюптур. Машина жабык. Өткөндө дагы ээси жок болчу. Но өңү дагы жакшы. Самара. Самарадан чыккан машина. Так. Мынанда. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, байке? Так, чыгарылган жылы 2005 экен. Канча сурап атасыз? 260. 260 миң сом экен. ВАЗ 2106. Шоха. Шоха деп коет буларды. Так, жакшы, 260 миң сомго Шоха бар экен, туугандар. Так, улантабыз. Мына машиналар турат. Бул машиналарды өткөндө дагы көргөзгөнбүз. 280 миң сомго, 2006 жылы чыгарылган. 0703 43 08 53 21 07. Цвети дагы жакшы. Так. Мына машина канча экен? 100 миң сомго Жигули бар экен, 2107. 2001 жылы чыгарылган, 0707 47 66 00. Ассаламу алейкум. О, российский номер. Канчага бересиз? Мына 85ке эме болуп атат. Сурап атабы уже? А. Сиз бербей атасыз? Мен 120 деп атпай аксакал. 120 эле, 120. Акча берсем да кос эле коюп. Мынакей, таза дыйкандардын машинасы да бул. Эме натуральный, баягындай косметика, косметика туда сюда болгон. Баягы маникюр, падикюр болбогон. Эчтеке болбогон. Полядан эле түп түз базарга келди. Оригинал да. Накта дыйкандардын машинасы да, туугандар. Караңыздарчы. Айдап көрдүңүзбү, ага? Же көрө элексизби? Сүргөн турбай, зачем мындай? Дагы жакшы, аксакал эме кылбаптыр, косметика жууп тазалап, ошол ойдон турат. Жакшы, баасына жараша. 80 миңге бербей атасыз. 85 миңге 85. кылдык. 90 миңге да чыгышкан. А. Бөлүп бөлүп беребиз дегенинен. А. Жакшы, базарыңыз берсин. Бишкекте болобу? Беловодский. Беловодскийде болот экен. Жакшы, карап көрөсүздөр. Так, мынанда Самара турат дагы бирөө. А, папака экен. Муну капкара кылып, тонировка кылып айдай турган машина да. Охо. Арт жагын караңыздар, э. Могу эшиктери да кичинеге ачылат, э. Мына резинкалары таптаза, э. Йо, бисмилля рахман рахим. Так, полный мынау панелдери таптаза. Мынау ручниктери. Моусу эмнеси экен, а? А, бул плафону да. Мындай мындай кылганда күйөт. Линза экен, мындай бияка каратып боло берет. Мына жер задний вид камера болуш керек. Аварийкасы мына жакта. Бар жогу таптаза экен. Электропакет экен. Четкий басылат электропакети дагы. Пятняшка 2012, 33 миң оригинал пробегте, 480 миң сом, 0550 97 51 51. Сиздики? Сиздики эмеспи? Таптаза, э? Мына жака ак диодныйдан коюш керек. Баллондордун состояниясы дагы жакшы. Таза экен, э? Вообще таза экен. О. Так, 330 миң сомго мындай цвети бар экен. 0700 менен 99 99 42, 2008 жыл чыгарылган семерка. Так, Ниваларды сиздерге көргөзүп коелу эми. Караңыздар. Ой. Бул баягы неме, щеткасы. Жаман кызыктуу да ушундай нерселерди мындай изучать эткенчи. Муну караңыздар, уже күнгө күйүп. Муну караңыздар. Зато вид бар да. Чем жок дегенге караганда вид бар. Так, Нива Тайгабы бул? Нива Тайга, туугандар. 2000 жыл чыгарылган, 1.7 объем, 0704 менен 18 28 25, 400 миң сом сурап атат. Мындай протекторлору дагы өтө күчтүү экен баллондун. Так, үстүндө дугасы бар. Канчага берейин деп атасыз? Баасын ушу 400гө берем го дейм. 400гө, а? Бир хозяин, 400 миңге болот экен, туугандар. Подножкасы дагы бар экен. Жакшы экен. Так, кийинки автоунаа мындай цвети дагы бар экен, э? 2006, пробег оригинал, 1.6 бензин дейт, 270 миң сом, 0551 01 07 48. Мына цвет да жакшы көрүнөт экен. Караңыздарчы. Э, бул ташка чыгып алганбы? Так, 2012 жыл чыгарылган, 07, а? Семерка, а? 2999 сом, 999 сом дейт. 0990 менен 11 51 01. Канчага берейин деп атасыз? 290 окончательно. 290 миң сом окончательно, туугандар, муну караңыздар. Так. 290 миң сом окончательно. Карап көрөсүздөр. 2107, туугандар. Так, ушундай. Россия автоунаалары өзүңүздөр көрдүңүздөр. Мага жаккан машина тиги ак пятняшка. Андан кийин видеонун башында көрдүңүздөр, андан кийин мына жерде дагы бирөө турат. Нар жакты карап, мына менин колумдун учунда. Асман цветте, асман цветте дагы эмес, бирок необычный цвет. Ошолор, анан бул жерде дагы бир Жигули турат. Негизинен ушундай, туугандар. Базарга келсең бактыңдан, Россия унаалары боюнча дагы алынып, сатылып, базар жүрүп жатат. Менин аты жөнүм Нурумбет Махаматалиев. Келерки видеого чейин көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Буюрса, биз азыр кийинки чыгарылышыбыз бул жакта корейский автоунаалар боюнча болмокчу. Бизден алыстабай, биз менен бирге болуңуздар. Каналга подписаться болуңуздар, коңгуроочону басып коюңуздар. Ошондо биздин чыгарган видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Азыр бул жакта иним бар. Өткөнкү базар силерге видео обзорду иним тарткан. Эми бул базар өзүм жакшылап көргөзүп бергенге аракет кылам. Внимание, аварийное открытие, только отопление ключей, замена батареек, ремонт.